Элине крышасы бар адамдарга ушундай көнүгүүлөр көрсөтүп берсек, бул жерде мындай жатышат. А, все, аранын чыгыңыз анда, отуруңуз, чыкпай отуруңуз. Азыр чыкпай отуруңуз, эже чыгып кетсин. Мындай жатышат дагы, бутту мындай кылып алып келет. Алып келип туруп, бир бутту мындай тике коюп туруп, экинчи бутту мындай ылдый басышат. Ар бир адам өздөрүнүн эле өздөрү басышат да. Бул ушундай көнүгүүнү жасайт. Бир жасаганды 10го чейин жеткизип, андан кийин кайра бутту ушундай тике калыпта тургузуп туруп, мындай көнүгүү жасайт. Белди, жамбашты көтөрөт. Жамбашты ушундай кылып туруп 10 жолу көтөрөт дагы, андан бутту кайра мындай түзөп коюп туруп, буттун учун өзү ылдый көздөп басып, кайра аркага тартат. Мындай көнүгүүлөр жасаса, аябай жакшы результаттарды берет. Грыжа ушул миңдин бири. Бул Болду.